кайсың? Жакшы. Ооба, көчүп келдик. Кече. Жок, мен түнү элекмин, бүгүн эле келдик. Кече подружкамды кандай калган? Ооба, жакшы экен. Условиясы бар экен, жакшы экен. Бирок арзан экен. Ошо баасына карап эле келип алдык. Ооба, сонун экен. Эми көрөбүз, эми жакшы эле болуш керек. Ооба, жакты. Эй, макул. Дагы сүйлөшөбүз да.